Бирөөнүн катасын көп эле издей бербегиле. Адам бирөөнүн катасын издесе, андан кийин дагы бир күнөө кетирет. Кандай? Ошону бирөөгө айтып күнөө кылат. Бирөөнүн кемчилдигин бирөөгө айтсаң, бул чоң күнөө, акыретте жооп бересиң. Гыйбат деп коет. Эгерде айткың келсе, өзүң айт, анда дагы мындай экенсиң деп айтпа, адам шагысынып калат. Андайсың, мындайсың дегенде адам напси көтөрө албайт. Пайгамбар алейхисаламдын эки небереси болгон. Бир аксакалдын даарат алганын көрүп, туура эмес алганын көрөт. Кантип айтат: «Аксакал, эмне деди элек, мына жериңиз туура эмес», — деп эле айтып коебуз го биз. Муну мынтиш керек, антиш керек. Аксакал даарат алып атканда туура эмес кылып атканын көрүп калды дагы, анан кантип айтты, айтып берейинби? «Аксакал, — деди, — мына экөөбүз, мына бир тууганым экөөбүз талашып атабыз, кимдин даараты туура?» — деп туруп, анан биринчи Хасан алды, экинчи Хусейн алды. Караса, экөө оп окшош туп туура алып атат. Анан абышка карап туруп, өзүнүн каталарын оңдоп кеткен экен да.